Колумто башкалкоо чужайнын жашоочулары акциянын аркасында кан басым жана дене тауын текшертип жараларын дарылатты. Дарыгерлер медициналык мекемеге келип, үй-жайсыз адамдарга ден соолугун бир аз да болсо жакшыртууга жардам беришти. Бүт бар жакшы, бүт бекер бизде. А мында акция бизде жыл сайын болот. Жыл сайын ушуна акция өтөт. Мындан тышкарда спонсорлор келип, мунун тамактар, кийим кечилерди постоянно берип турат. Ну, билбейм биякта мындай көчөдө калганыңды деле билбей жашайсың да мындай. Бишкек шаарды кургак учукка каршы ооруканасынын көчмө рентген машинасынын жардамы менен үйсүздөр флюорографиялык текшерүүдөн өтүштү. Ошондой эле спидтин алдын алуу жана көзөмөлдөө борборуна да тест тапшырышты. Всех этих людей мы осматриваем, измеряем температуру, на педикулез, на туберкулез смотрим, значит, измеряем давление. Аталган жайга 120 кишилик жылуу кийимдерди жана жууркан төшөктөрдү алып келишти. Булардын бардыгы жарандар тарабынан чогултулган. Андан тышкары конокторго ысык тамак, чай жана таттуулар таркатылды. Кылымтоодо бүгүнкү азыркы моментте 70 кишиге каралган. А бирок азыр 76 киши жашап атат. Анан түндө ар бир суукта азыр 100дөн ашык киши келип атат. 102, 100 түндө 25-26 киши күндө милиция, скорый, ДПСниктер ошондуп алып келип атат. Кышында туруктуу жашаган жери жок 25-30 адам күн сайын коломтодон жардам сурашат. Бекер керебеттер жок болсо дагы коридорго жайгаштырылат. Аталган жайда ысык тамак, медициналык кароо жана санитардык жардам менен камсыздалышат. Андан соң социалдык жана медициналык жардам көрсөтүү үчүн коломто мекемесинин баардык коноктору райондук социалдык өнүгүү бөлүмүндө каттоодон турушат. Гүлнара Айтмаматова, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Бишкек.